Сиздер телефонуңуздарга Фаберлик компаниясынын приложениясын бекиттиңиздер. Мынакей, скачать этип алдыңыздар, сиздерде уже приложение бар. Ушул жерде, мынакей, электронный каталог турат. Электронный каталогду дагы бир жолу бассак, бизге барактары ачылат. Бул жерден сиздер өзүңүздөр барактап карап, эмнелерди алсаңыздар болот. Ушул каталогдо катталгандар же болбосо мурунку каталогдо катталып, бирок заказ жаза элек болсоңуздар, 1500 сомго заказ жазсаңыздар, кийинки каталогдо сиздерге компания 500 сом берет. Так, андан кийин, мынакей, өзүңүздөргө жаккан продукцияларды карайсыздар. Мисалы үчүн, келиңиздер, эмне деп койсок, азыр бизде новинка чыкты, кальций антипаразит чыкты жана ошондой эле спирулинанын капсула түрүндөгүсү дагы чыкты. Мынакей, бул жерден детскийден карасаңыздар болот. Мисалы үчүн, сиздерге для подмывания керек болуп жаткан болсо, мынакей, артикул 1644. Мынакей, бул жерде поискке барасыздар да, 1644 деп тересиздер. 1644, ой, кечиресиздер, 44. Мынакей, муну басасыздар. Басканда бизге баас чыгат. Вау, бул каталогдо супер цена менен келип атыптыр, 239 сом экен, сиздерге 191 сомго келет экен. Бул супер ценаны басып көрөбүз, балким, бул жерде дагы бир кандайдыр бир акция бардыр. Жок, акция жок экен, өзү эле экен. Мына ушинтип сиздер каалаган продукцияңыздарды таап алсаңыздар болот. Дальше карайбыз дагы эмне. Бизде сонун коктейлдер бар. Мынакей, новинка, бизде Гепатофорте. Бул мурунку каталогдордо чыккан новинка эле. Бул каталогдо ушундай бизде антипаразитный БАД чыкты жана ошондой эле, мынакей, новинка, келп аттуу. Бул дагы спирулина холера менен биргеликте ичсеңиздер, ошончолук действиясы жакшы болот экен. Мынакей, тоже новинки, омега-3. Омега-3 бул взрослыйлар үчүн, Д3 взрослыйлар үчүн жана Д3 бул жаш балдар үчүн. Бул жерде, мынакей, артикулдарын тересиздер, бул жака коесуздар, баасын карайсыздар. Бул жерде баалары жазылган эмес, 157,78, мисалы үчүн. Так, 157,78. Мен адашып калдым окшойт. 157,78, жок, туура эле, 157,78. Мынакей, карайбыз, баасы канча сом экен? Баасы 839 сом экен, 20% скидка менен 671 сомго келет экен. Мына ушинтип билсеңиздер болот.